Кадам болсо мүмкүнчүлүк болот, аракет болсо жыйынтык болот демекчи. Билесизби рубрикасы сиздер менен математика жана информациялык технологиялар факультетинде кызыктын баары алдыда болот, андыктан бизден алыстабаңыз. Биздин эң алгачкы сурообуз жең ичинен содалашуу деген эмне? Жең ичинен содалашуу бирөөлөргө көрсөтпөй өздөрү жалгыз содалашуу деп түшүнөм. Жең ичинде содалашуу, мындай өз ара содалашуу дегенди. Жең ичинде содалашуу деген башка адамдарга билгизбей эки адамдын арасында болгон сооданы түшүнөбүз. Арзаныраак болушу. Бул жең ичине деген эми арзаныраак түшүрүү деген болушу мүмкүн, да? Содалашуу деген түшүнүш мүмкүн. Жең ичине содалашуу. Аны түшүнбөйт. Жең ичинен эки адам ортосунда келишип содалашуу деген. Биздин экинчи сурообуз Архимед чоңбу же Эвклид чоңбу? Архимед, Эвклид. Эвклид болуш керек. Архимед болуш керек. Биздин Эвклид. Албетте Архимед чоң. Архимед чоң болуш керек. Биздин замандын кишилери романынын автору ким? Түгөлбай Сыдыкбек. Түгөлбай Сыдыкбек. Биз заман кишилер деген билбейт экен. Төлөгөн Касымбек, эмеспи? Билбейм. Билесизби рубрикасы ушундай жыйынтыктарга туш болду. Бүгүнкү көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кийинки берүүдөн көрүшкөнчө аман туруңуздар дейбиз.